Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, достор! Биз бүгүн Ноокаттын Кеңеш айыл аймагындагы Арбындабыз, туугандар. Арбындан бүгүнкү чыгарылышта ушул Кудайберди балбандан бир жакшы бир сынак ат чыгат экен. Жерди кашкабаттын бүгүнкү чыгарылышта бир маалыматын сиздерге беребиз. Эгерде ат жаккан болсо, Кудайберди балбандын өзүнүн номерин калтырамын, байланышка чыгасыздар, баалашып көрөсүздөр. Эми Кудайберди балбан өзү бир чабып, өзү бир мындай бир билген сынак аты болсо керек. Азыр маалыматын өзүнөн алайлы. Анда чыгарылышты баштадык. Кудайберди, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук иштери жакшы беке? Жакшы. Тынчсызбы? Жакшы. Бир сынакы, бир мындай бир көчтүү ат келип туруп, аке. Ооба. Жакшы, бир булчуңдуу бир. Аттын маалыматын берүүнү баштайлы, аке. Жаш тууралуу айта бериңчи. Аттын жашы 8 жаш. 8 жаш. Өтө бир күчкө толгон убак экен да. Анан баардыгы жакшы, жоош. Жоош. Ишке Кармагы. дагы жүрө берет. Улагына дагы бар, улагы дагы. Иши дагы, улагы дагы бар. Бар. Ушул ат. Бою канча чыгат эми? Бою 1,60тан жогору, 65ке жакын болуш керек. 1,60ка жооп экен да. 1,60, мынакей, 65ке чейин дагы чыгат, бирок боюнун бийиктиги жакшы эми. Өзүнө ылайыктуу улактарга жарайт. Өзүнө ылайыктуу. Ооба. Торпок улакка бир салып көрдүңүзбү өзү? Торпок улакка салып көргөнбүз. Жакшы. Жакшы сынак ат экен, сынакы жакшы ат экен. Эми азыркы учурда үйүргө ат издегендер ушунча. Кудайбердиге, үйүрү кандай эми бул Үйүрү аттын? дагы бар. Үйүрү дагы барбы? Өз көзүм менен көргөн эмесмин, ошондой деп айтышкан да буну. Айтып атат. Былтыры алынганда үйүрү бар дешкен. Жаныбар өтө бир. Үйүрдөн тутулуп келген малында алынган. Курчат окшойт а? Курч жаныбар. Кайтпайт окшойт а? Кайтпайт. Жаныбар. Жеңил өтө. Адамга Анда мынау жоош. Минген бала бир келтиресиң а, бир а узун узун кое берип, а ушул жерден бир ылдыйга чабып, кайра кайтып келер го ошол а. Жаныбар, ат өзү жүгүрөм деп эле турат да, кое берсе кеткидей. Мүнөзү жоош дедиңиз а? Мүнөзү жоош. Кармагыңа жоош а, кое бере бер катуу. Өткөрүп бер а. Өтө катуу жүгүрөт экен негизи. Жакшы чуркайт. Катуу ат экен негизи. Оозу дагы орто окшойт а? Орто. Жеңилирээк эми, мына ал жашыраак да бала. Жаш бала кичине. Дагы бир кое берип кел, токтотчу мына жерге. Кое бере бер а. Үстүндөгү хам коркуп атат. Так. Жакшы. Аттын негизи мынау чырымы, сыны баары жакшы экен. Аркалары жакшы экен негизи. Бою 1,65ке чейин чыгат мынакей. Аркасы жакшы чыгат экен. Көкүрөгү дагы жакшы. 8 жаш. Баасын айтабызбы, Кудайбердике? Бир келиштирип. Ушул 230 деп койдум. 230 миң сом. Сом. Мынакей. Бар. 2500 доллардын тегереги болот, 2600 доллардын. Оо. Бир камчылап койчу, камчылап. А, Болду. Кыскараак. Бир буроолорун көрсөтчү. Бияка, бияка буруп. Буроолорун көрсөтчү. А. Мына. Жакшы, аттын баасы 230 миң сом. Токточу, мен бутугун казыктарын көрсөтөйүн. Арканын эки буту экен, туугандар. Буту таза, таза. Такаа туруштары баары жакшыбы? Кудайберди? Көкүрөгү азыр. Ушунчалык болсо керек ат деген. Баалашасыздар, көрөсүздөр мынакей. Акырын бастырчы бир. Сатаяктарын, а. Мынакей. Мына, туугандар. Аттын баасы 230 миң. Баалашасыздар, көрөсүздөр. Кийинки чыгарылыштарга чейин көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.